Оюндун шарты мындай: сизге бир ырдын артка түрүлгөн версиясын угузабыз, сиз ким ырдап атат, кайсыл ыр табышыңыз керек. Даярсызбы? Анда ийгилик каалайбыз, кеттик. Өзү ырдап кетпедиби? Таппай калдыңыз бирок, э? Эльзара Өскөнбаева эже. Ырдаганда таап калдыңыз, э, тилекке Жигитке деген. каршы. Агатай деген. Агатай. Э? Агатай. Ооба, бул жактан ырдатып алышпадыбы? Ооба, кийинкини жаңыртайын. Кайсыл ыр? Кайсыл ыр экен? Үнүн окшоштурдуңузбу? Аскат Мусабеков эмеспи? Кайсыл ыры? Арузатым. Азаматсыз! Кантип таап койдуңуз? Кантип? Бул ыр негизи жан дүйнөбүз, баягы ар бирибиздин жүрөгүбүздөн орун алганга. Аскат байкенин дагы үнүн аябай, тембри дагы укулуктуу го, сразу таанымал да. Таанымал. Таанымал деп айтсам болот. Ооба, мен бирок таппайт болчумун. Кийинки ырды да жаңырталы анда, э. Таптыңыз, э? Кайсыл ыр экен? Кайрат Прембердиев. Булбулдар гана деген. Аткаруусундагы «Жаштарга» деген ыр, э, Кайрат Прембердиевдин Жаштарга. аткаруусундагы. Меломан экенсиз. Анда кийинкини да жаңыртайын. Таптыңызбы? Жийдеш ырдап атса керек. Кайсыл Кайсыл ыры? ыр болуп экен? Акыркы чыгармаларынын бири го дейм. Атын Эмне байланыштуу бул ырга? Бул ырга бир кичинекей кыз байланыштуу да. Жок. Акыркыларынан жок, аткаруучу туура Туура. табылды. Туура табылдыбы? Ооба, бирок Анда бул ыр Ким экен, угалыбы? Ооба, ким билет акыркы чыгармасын? И ушул. Бул акыркы эмес да көрүп бирок. алып айтып аткан окшойм. Анда кийинки ырды жаңыртайын. Кайсыл ыр? Мирбек Атабеков ырдап атат, Акбар деген акын баланын сөзүнө таандык. Кайсыл ыр? Жазылган да. Ушул эмне жөнүндө? Мураста. Мурас, мурас. Намысын биік сақтаған ел. Чындыгында, э. Анда кийинки ырды да жаңыртайын. Азыр, азыр, азыр. Таптыңызбы? Кайсыл ыр болуп экен? Өмүр Сатылганова, «Сен эстеп». Ой, азаматсыз! Али, азаматсыз! Анда кийинки ырды жаңыртайын. Азыр, азыр. Таптыңызбы? Кубаныч Ажыбаев, «Сулууларга суктануу акым бар». Алдабаңызчы, ал ыр Ошол эмес ырдайсызбы? да. Э, ошондой деп ойлойсузбу? Кубаныч Ажыбаевдин аткаруусунда болуп атат, э, негизи. Билбейм, билбейм. Анда туура. Дагы бир жолу угайынбы? Азыр, э. Туура. Чындыгында. Чынында баардыгын туура таптыңыз, азаматсыз. Рахмат. Бул жигит сонун ырларды бузбадыбы ушинтип? Бат эле таба албадыбы, меломан экен. Эми ырчы болбой эле кой. Акыйкат эжекебиз.